Saat 14.00'a karata malumatka alayık Lenin rayonunun 9758 şaylovçusu öz tandoosun jasadı. Bul jalpı şaylovçulardın 7.67% gana doğuş berdi degende tüşündürüt. Andan sırtkarı geçe 9 sentyabrda doğuş berüçü jaydan tışkarı jerden 113 şaylovçu talapkerdi tandagan. Alardan arasından ulgaygandыгына байланыштуу 7 адам, ооруп жаткандыгына байланыштуу 53 жаран, майыптыгы бар 19 жаран жана башка категорияларга кирген 34 адам. Жалпысынан Ленин бир мандаттуу шайлоо округу боюнча 127239 шайлоочу катталган. Алардын ичинен эркектер 55495, аялдар 71744. Бүгүнкү күнү бизде ушундай жогорку техникалык мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Бардыгы автоматташтырылган. Ал жерге мисалы серверге электрондук системага мындай бурмалоо кандайдыр бир бузуу же оңдоо мүмкүн эмес. Ар бир добуш мындай так жана анык гана болот да, аны мындай бурмалап башкача кылып бузуп коюуга мүмкүнчүлүк жок. Ошон үчүн ар бириңиздердин берген добушуңар мааниге ээ болот жана сиздер ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып өзүңөрдүн эркиңерди билдирип добуш берип шайлоого качып кетеңиздер деп ишенебиз.